Эме, кара байталымы коштуңбу? Кана? Он окшойт, а? Көк эми, эле түсү вообще өзгөрүп кетиптир го, э? Мына. Семетей. А. Семетей. Жен, алмаз жезден бар го. Ассаламу алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары. Мынакей, бүгүн Нокен району, Момбеков айыл өкмөтүнөн Курманбек досумдун үйүнөн ушул өспүрүмдүн маалыматын силерге жеткизгени келдим, туугандар. Досумдун айтуусу боюнча, чөптөн кыйналып атам дейт, жакшы чөп жок. Анан оозунан шилекей агып калганы, бул баягы ит конок жеген беденин арасында бир мышык чөп болот, ошондой чөп жеп, ол ушундай болуп калыптыр, туугандар. Негизинен жакшы аттын баласы, өзүнүн атынын баласы. Өзүңүн атыңдын баласы, э? Ооба, өзүмдүн атымдын баласы. Мынакей, өзүнүн атынын баласы өзү. Мунун атасы жакшы ийгиликтерди жаратып жүргөн, туугандар. Торпок улак, така улак, кыскасы, баардык улактарга жарап жүргөн. Ушу Нокен өрөөнүндө менмин деген улактарга жарап, ортосунда турган бул аттын атасы. Атасынын видеолору барбы улактагы? Жок, бир эле тапкан болчу, интернетте бар эле, менде жок. Телефон алмаштырган. Туугандар, бунун атасы так Малисуга сатылып, Малисудан дагы башка жактарга сатылып кеткен экен. Эми азыр атасынын дайынын билбейбиз, каякта экенин. Бирок негизинен атасы келачил, учка аяк, жеңил ат болгон. Анда эмесе бою канча чыгып калат, досум? 1,40-тан өйдө плюс. Бою 1,40тан өйдө, 1,40 плюс. Жашы 1,5 жаш, а? Жашы жазга кунан, кудай кааласа. Жашы жазга кунан, кудай кааласа. 23 туулган да. Мынакей, жылкынын арасынан бир топ үйүрдүн арасынан энесине карап, кулунду жактырып, атасын айгырга берип, ушул кулунду тандап алган, туугандар. Мынакей, башы өзү, калласы өзү бир ат деген. Мынакей, ушул азыр эле мына калласы чоң аттын калласындай бар экен. Мынакей, чоң экен башы дагы, анан өзү дагы жоон жолуп экен. Мына, сиздер өзүңүздөр көрүп турганыңардай эле, мынакей, жоош дагы экен. Жоош, оозун карматпайт, анан пут зуттарын кармата берет. Ушу оозунан мындай жарасы бар экен да. Эми мына эме кылат, ушу бир гель айтып эле сүйкөлөп бар. А пут зуттарын кармата берет. Эми азыр оозун бошко берип баккан да. Бирок колго келет. Мынакей, туугандар, жакшы өспүрүм издегендер, ушул досумдун номери экранда болот, экрандагы номерге байланыша бериңиздер. Мен атты жакындан тартып коеюн, жаныбар. Мынакей, кашкабага келип калган. Жаныбар, мынакей. Жем жей элек. Жемге үйрөнө элек бирок, а? Жем берген, бирок бир 10 күн бердим, жок, күздө. Болду.